Салам алейкум, Сузак Ньюс каналын көрүүчүлөрү. Мына бүгүн 17 май акча алмаштыруунун түшкү чыгарылышын көрсөтөбүз. Лайк басып коюңуздар. Байтышын банкы сатып алуу 82-84 сатуусу. Рубль болсо 1.15-1.30. Бакай банкта доллар 82.5-83.5. Рубль болсо 1.17-1.30. Бул жакта уже көтөрүлүп тур. Банк Азияда дагы худу ушундай. Доскредо банкта деле ушундай экен. Биздин каналдан алыстабаңыздар, лайк басып, подписаться бөлүмүн басып коюңуздар. Кечки чыгарылышын дагы чыгарабыз.